Саламатсыздар бы урматтуу адабият сүйүүчүлөр. Кезекте айтылуу акын, чебер жазуучу Алы Тукумбаевдин Ашырбай очерки. Эн пулктун кыракы көзү, укмушту сергек кулагы сак ушул жигит. Биз гвардеецтер ушундай бактылуу баатырларыбыз менен качан да болсо мактана алабыз. Генерал-майор Жолдош Панфилов мындай шумкарларды аз даярдаган жок. Жүрөгүндө кара жок. Көңүлүндө ала жок каарман патриот атактуу чалгынчы Ашырбай Коёнгөзов Жолдош менен тааныштырыңыздар, деди Жолдош Атабаев Кумаргазы. Алатоонун кыраан бүркүтү дабылданган карапайым карасур жигит такшылган балбан колу менен тез-тез кол кармашты. Политрук Жолдош Кумаргазы Жолдоштордун эрдик мүнөздөрүн сыпаттап бүткөндөн кийин сүйкүмдүү патриот Ашырбай Жолдоштун кубанаарлык өмүрү менен тааныштык. Патриот тунук суусу туйлаган атыр жыттуу ала тоонун бөксөсүндө туулган. Анын балалык өмүрү жаркырап өткөн эмес. Анын балалык чагы өтө кайгылуу, суз болуп өттү. Урматтуу атасынан, мээримдүү энесинен жана алмадай мөмөлөгөн 14 бир тууганынан эң эле эрте ажыраган. Совет өкмөтү чыкканча жана ал чыңалып торолгончо Коёнгөзов Ашырбайдын тартпаган азабы, жебеген тамагы, көрбөгөн күнү, баспаган жолу калган эмес. Колунан иш келе баштагандан тартып, оор эмгектер менен чыныгып чоңойду. Нечен жыл малайлыкта жүрдү. Бирөөнүн отун жагып, бирөөнүн отунун алды. Малайлыктан маар таппагандан кийин жаңы уюшкан колхоздорго кирип, үлгүлүү болуп иштей баштады. Ал макталды. Белек бери учурларында дайым тизменин биринчисинде болду. Бирок анын жалгыз башы бул жерден дагы орун ала албады. Анын тапкан оокат чарбалары кайдадыр өзүнөн өзү жок болуп жатты. Ашырбайдын күлүк кыялы жерден жерге көчтү. Ал бир кезде окумакчы да болду. Бирок караманча сабатсыз. Заводко барып кирмекчи да болду. Бирок ылайыгы келбеди. Акырында Пржевальск шаарына келди дагы горкомхоздун кароочусу болуп турду. Ал ишти ак ниеттүүлүк менен аткарып, мекемесин ыраазы кылса дагы Ашырбай өзүн ыраазы кыла албады. Мен бозой болсом, деди өзүн өзү күбүрөп. Эңкейген кары, эмгектеген жаш болбосом, солдоюп түн күзөтүп отурганым уят эмеспи? Чынында да бул менин жумушум эмес. Бул ишти ким болсо да аткарат деп чечти. Бирок сырын мекемесине айтпады. Ошондой болсо да бактыга жараша Ашырбайдын кызматы өзгөрдү. Эң мурун кенже араба кеч, ат багар болуп иштедим. Андан кийин баш жылкычы болдум, дейт Ашырбай. Бул жумушу аз болсо да өзүнө жакты. Аттарын бапестеп багып, ишти машинадай аткарып, туура 7 жыл иштеди. Майрам болгон сайын дайым мактоо, дайым белектер ала турган болду. Мекеменин башчысы Ашырбайга үй берип, турмушун түзөтүп да койду. Тез аранын ичинде Ашырбай үйлөндү. Ошол 7 жыл ичинде 3 балалуу да болду. Ошентип согушка бара электеги менин турмушум ошондой болчу, деди да. Улутунуп эки жагын карады. Ал терезеге карай бергенде көкүрөгүндөгү эрдиктин элеси болгон орден медальдары күнгө чагылышып, эрдин зээрин көтөрүп, огу бетер шыктандырды. Сөздүн кыйыгы келе калганда азыркы даңкын өткөн турмуш менен салыштырып эскерип койду дагы саал өкүнүч менен мындайча кобурады. Аз да болсо менин согуштагы эрдигиме сиздер кубанып жатасыздар. Эгер бүгүн менин атенем болсо, ушул чалгынчы жигит менин уулум деп турушса, сонун эле болор эле, деп бир аз токтоло калды дагы. 17-нчи жылы ачкадан өлгөн 6 эркек бир тууганым тирүү болушса, арстандай жигит болушуп менин катарымда жүрбөс беле? Мүмкүн алар менден алдаганча мыкты болор эле. 8 эже карындашымдын эч болбосо бирөө санитарка болуп эрлеринин жандарын коргошпос беле, деп тим боло калды дагы. Бул анчейин кеп да, мен болбогон ишти айтып жибердим окшойт. Адам ошондой да, кээде болбогонго өкүнөт, жок кыялдарга ээрчийт. Андай эмес, ал кыял сиздеги жакшы касиет. Эмесе мен сиздерге согуштун кай бир окуяларын сүйлөп берейин.
12 ay boyu daim çalgında boldum. Andağı görgön, bilgen, iştegen okuyalardan bardıgın ayta albasman. Balbuldağın kara göz gelin girip gelgende, emnegedir alağay gözümünün gelindi janıtı öttü dağı biraz toktolu kaldı. Al kezde meltildegin ısık köldü göz altıga keltirip, özünün gelinçegin, mümüdöy bolgon kıyalı menen körüp jatkan sıyaktuu ele. Çınında da oşondoy boluuçu. Al girgen gelin menen tanışkandan kiyin köngüldü oturdu dağı baştağan angemesine girdi. Düşmandın tankaların toluk sanap bilesiñer, jana güçtörünün kayda bara turgan bağıttarın anıktaysıñar. Tüşünüktü bü dedi komandir. Есть, түшүнүктүү. Душмандын танкаларын толук саноого жана күчтөрүнүн алган багытын толук айкындоого аткарууга уруксат кылыңыз. Аткаргыла. Биз тез бурулдук дагы терең чалгынга кеттик. Кар терең, кардай аппак чүпүрөк менен чүмбөттөлдүк дагы кайдадыр батышты көздөй жол тарттык. Токойдон токойго жамынып, жолду узарта бердик. Душмандардын дайыны чыкпады, таң атты. Жатууга болбойт. Бир кезде токойсуз талаа менен кийик аңдыган илбирстей боор токтоп, чебер акмалап жүрө бердик. Согуш маалында секунд дагы кымбат. Керектүү учурдан пайдалана албаса, бардык план бузулат. Кабар мезгилинде штабка жетпесе, чоң коркунучка же кыргынга учурууга мүмкүн. Муну биз жакшы билебиз. Ошондуктан биздин ал кездеги жүрүштү эч кандай тездик менен салыштырууга мүмкүн болбойт. Биз аянттан өтө бергенде мен жолдоштурумдан 60 метрче алда элем. Мына душмандын чалгынчылары менен беттеше түштүм. Алар 40, биз 17 элек. Алар мени туткундамакчы болушту дагы. Халт, токто деп автоматтарын кезешип, боор токтоп, тегеректей башташты. Ойлонуп турууга эч кандай мүмкүнчүлүк жок. Тагдырды тездик менен гана чечүү керек. Мына сага халт, автомат менен жиберип калдым. Фашисттердин төртөө тумшуктары менен жер сайды. Ал кезде менин жолдошторум элпек автоматтары менен кызуу кызматка киришкен эле. Кимдигим көрсүн. Ок менен гранаттар каршы терши жаады. Менин жолдошторум Алида болсо менден алыс эле. Мен огумдун түгөнгөнүн сезе койдум дагы. Омуром менен кар жиреген бойдон жолдошторума жетип, алардын октору менен халтчыларды талкалай баштадым. Кандай чегиткенимди өзүм да сезбедим. Жолдошторумдан дагы бөлүнүп кеткендей болдум. Фашисттер көпчүлүккө салып, кысып кирип келишти. Автоматтардын огу да бүттү. Коркунучтуу чиркин өлүм жакалап тургандай сезилди. Так ошол учурда бирөө айта койгондой, автоматымдын боосун мойнумдан чыгарып алдым да ыргып тура калдым. Алар мени колго түшөт десе керек. Халт деп эки солдат маңдайыма жылып келе калды дагы. Эгиптих колго түш деп гранаталарын кармап тура калышты. Алар гранатты ойлонбой алса керек. Ушул жерге келгенде ашырбай кабагын төйө калып, ордунан ыргып тура калды дагы. Өзүм да сезбей калдым. Автомат менен мунусун мындай тегинесин тегиндей кылып, экөөн эки жерге сирейте чаптым. Көз ачып жумганча алардын гранаталарын ала коюп, жакындап келе жаткан мыкаачыларды көздөй ыргытып жибердим. Менин жолдошторум тигил экөөнү камындырбай баса калып, байлап жиберишти. Ошол учурда айланамда атылып жаткан октордун үнү менин кулагыма да угулган жок. Кимдин эмне болуп жатканы эсиме да келген жок. Аларды тиздеп алып, өздөрүнүн автоматтарын фашисттердин өздөрүнө жумшоого туура келип калды. Арстан менен түлкү кармашалабы? Фашисттерден 5-6 гана араң кутулду. Калгандары силейип, карт иштеген бойдон түбөлүк жайларына кетишти. Биз чып-чыргабызды коротпой жыйналдык дагы, үлгөн солдаттардын куралдарын алып, тамеки чегип көңүлдүү дем алдык. Туткундун бирөө менин оюмча немец болбосо керек. Рус гуд, зэр гуд. Орус жакшы, абдан жакшы деп безилдеп кайталай берди. Экинчиси өзүнөн өзү кыжырланып: "О, донерветтер. О, карантүн, карантүн" деген сип кана тим болду. Кутулгандардын кабары боюнча болсо керек, бизге каршы чоң күчтөр жумшалды. Душмандардын аэродрому жакын болуу керек. Фашисттердин 40 аэропланы келди дагы
Tak biz korgongon tokoygo pulemot menen bombalardan aralaştırıp tüge baştaştı. Zambirek noktoru gürüldüp, jerdi tokmoktop sapırıp jatty. Al kezde nemetistertin kökürektörü jogoru ele. Alar bir şektenip kalsa, oşol jerde erteden geçke bombalap obara bolşçu. Çınын айтканда токойду чамынды кылып жиберишти. Биздин шинелдер ит талаган эмедей болду. Аман калганыбызга мен эми да таң калам. Алыстан зымырап келе жаткан биздин самолет көрүнгөндө немец жоорулары беттешпестен кайра жүнүштү. Алар өз милдеттерин бүткөн болуу керек, бирок алар эмнени бүтүрдү? Ал күнү немецтин көйрөң учкучтары аябай кубангандыр. Bir kança pulptu jok kılıp, samolotlarımız eçkanday jogotuğa uçurabastan aerodromga geldi dep raporttağı berişkendir dedi Aşırbay. Çünele, tokoydu bombalağan lötçiklerinin bir kançası temir krestler menen sıylanışkandır. Bir kançasının çinderi çoğuygondur. Birok krest koyulbay ataksız kırılgan çalgınçıların esepteşti beken, bombalağan ayıpsız tokoylordu görgündü jildettirdin bitleri Kızardı beken, çok. Faşistlerde bit bar mı? Alar oylarına gelgende ottoy berüge toluk ukuktu. Ankeni maymıl siyaktu. Göblesden algan talimderi bar oşunday. Uşunday eki tilde, eki tutkundu artıbızdağı attu çalgınçılarga jetkirdik dep Aşırbay angemesin uzarttı. Mına uğu oturasınar. Azır biz düşmandın tankasın esepteyelek biz. Жана алардын күчтөрү кайда баратканын дагы көрөлөкпүз. Ошондой эмеспи? Ошондуктан чалгынды дагы тереңдеттик. Эмки жолубуз бөтөнчү оор жана коркунучтуу болду деп Ашырбай тамекисин көйгүзүп, ошол оор күндөрүн эске түшүргөнсүп, кыжырлана түштү да, биз бардык өнөрдү колдондук. Далдарак шексиз жер болсо, эңкейип чуркайбыз же боордук деп чылабыз. Шектүү жерге келгенде терең кардын алды менен чилдей сойлойбуз. Биздин пикирибизде бир гана тилек. Душмандын танкаларын саноо жана алардын бара турган багытын билүү. Биздин көктүк душмандын түшүнө кирбеген болуу керек. Түн ортосунда душмандардын чок ортосуна бардык. Алардын эсепсиз күчтөрүнүн таамай уюгуна жеттик. Биздин айланабыздын бардыгы немистен уңшуйган солдаттары Ова солдаттары, эмне кылуу керек? Кылайтып чокубузду көрсөтсөк, каныбыз жерге тамбайт. Биздин бул чалгыныбыз дивизиянын өмүрү менен бекем байланышкан болучу. Ошондуктан өлсөк да, шек билдирбей өлүүгө даяр турдук. Эптеп бирибиз тирүү калсак, чалгындын натыйжасы штабка жетүүгө тейиш. Немецтер анда-санда жарык кыла турган ракеталарын атып, чартарапты көзөмөлдөп жатышты. Бирок терең кардын астында жаткан Kızıl jolborsturdu siz alışpadı. Kıcıldağın ündörü adam kıcırına diyet. Bütün çarı beri baskandarı menin canımdı büyüküzet. Emni bolsa dağı on çaktısın avtomat menen jaylap jibergim kelet. Birok komandir uruksaat berbeyt. Alar eng ele jakın. 20 kadamdan alıs bolbosa kerek. Bir kezde menin jötölgüm geldi. Anday jerdegi jötöl Düşmanga bağınıp bergen menen teng bolot. Oşonduktan tereng karga süngüp bardım dagı, oozumdu basıp turup, jötölümden kutulup, kılaytıp başımdı çıgardım. Düşmandın tankaları da, armiyaları da Moskvanı gözdöy jönömökçü boluştu. Biz kardın aldı menen 5 metrçe soyulup bardık dagı, düşmandardın tankaların esepteyi baştadık. Alar eng murun raketaların jaadırat. Torttalağını gündüzgüdöy kılıp jiberişti dağı, çigirtkede jaynap jolgo tüşüştü, dep Aşırbay obdula koyup, pilotkasın oŋdop koydu. Aşırbaydın sözün tıŋşap oturgan jaş jigit çıday albastan. İyi anan, sanay aldıŋar mı dedi, gözün jaynatıp. Oba sadağa, sanaganda dağı, koy sanagandai çuvattık. Oy çoçkolorai, al kezde görkü olur, Tumşuktarın talqalat elekkez boluchu. Soldattardın bardığın gruzavoy maşınağa salıp jönötü baştadı. Alar jaygana kozgoldu. 11 maşınanın altında birden tankalar. Biz tuğra 72 tankanı sanadık. Al tankalardın arasında soldattar oturgan, 10 maşına bolsa alganca maşına bolot. Ar maşınada 25'ten kişiler bolsa.
kança saldat bolat, anı özüñer sanay bergile. Biz azırınça buyrukту jarımday orundattık. Eманы штабка жеткирүү керек. Оба ушундай техникасы болбосо немистер эр болбой жерге кирсин. Түн ичинде жакшылап согуша албайт. Ал сырлары бизге маалым. Ошондуктан кутурган иттерге аз болсок да дүрбөлөң салууга туура келди. Чалгынчылардын бир тобун токойго жибердик дагы душмандын арткы машиналарын граната автоматтар менен талкалап жиберип, кардын алды менен токойду көздөй жөнөдүк. Өлүмнүн кайдан келгенин, октун кайдан чыкканын фашисттер сез алышпады. Жер сууну дүңгүрөтүп, куралдарынын бардык түрлөрү менен туш-тушка ата башташты. Алар алдастап жатканда закымдай учкан кызыл чалгынчылар штабты көздөй сызып келе жаткан элек. Ушинтип буйрукту толугу менен аткардык дагы өзүбүздүн полкубуз менен бирге болуп көп танкалуу душмандарды Москванын алдынан тостук. Мындан аркысы силерге түшүнүктүү. Москванын алдындагы ташбакадай тоголонуп жаткан калың танкалар жанагы биз санаган 72 танк экенин өзүңүздөр сезип отурасыздар. Ал гана эмес, ага окшогон танкалардын ичендерин талкалап, эриткен темирдей кылдык. Генерал-майор Панфиловдун дивизиясы немецтердин 12 дивизиясын так ошондо ойрондоткон. Чалгынчы жакшы болсо, душмандын күчүн толук эсептей билсе, жеңиштин башталышы ошол болот деди Жолдош Ашырбай. Жолдош Ашырбай жолдоштору менен биргелешип иштеген эрдиктерин дайым өзүнүн жолдошторуна жоройт. Советтик чалгынчылар 18 эле. Алар 60 фашист менен салгылашканда немецтердин 30'un өлтүрүшүп, үчөөнү туткунга алышкан болчу. Ошол кырылган фашисттердин көбүн Жолдош Ашырбай өз колу менен талкалаган дешет анын жолдоштору. Бирок бул эрдиген Жолдош Ашырбай бизге айткан эмес. Анткени менен эрден эбегейсиз эмгектерин жолдоштору жашыра албайт. Алар качанда болсо айтып коюшат. Андай иштер дейт Жолдош Ашырбай. Эч кандай эрдик эмес. Ал ар бир советтик жоокерден пайдалана турган укугу жана ыйык милдети. Мен ошол укугумдан гана пайдаландым. Ыйык милдетимди гана аткардым деп жолдошторуна жооп кайтарат. Жолдош Ашырбайдын бул карапайым жупуну мүнөзү эрдин кадырын ого бетер көтөрөт, ого бетер жаркыратат. Биз анын сырын билгенден кийин аны карапайым сөзгө алып, өзүнө сездирбей пайдаланууга туура келди. Мен калемди таштай салдым дагы. Жолдош Ашырбай, душмандар менен бетме-бет келип атышып көрдүңүзбү? Андай окуялар аз жолукпаса керек. Андай окуялар болот деди Жолдош Ашырбай. Жолдош Ашырбай калемди кармап, бир күнү душмандарга чабуул койдук. Алар бизге каршы чабуул көтөрүштү. Бирок найзалашууга келбестен, эки жагы тең окопко кайтышты. Биздин бир танкабызга граната тийип, ортодо калды. Танканы алар да кала албады. Биз дагы алып кете албадык. Бул танканы коргоп туруу үчүн командир мага буйрук берди. Эки жактан тең ок чыккан жок. Эки жоо беттешкенде бузулган танканын пайдасы болбой койбойт. Ошондуктан аны душманга ээлетпөө керек. Мен танкан жанында мыкты бүркөнчүктөнүп алдым дагы. Душманды байкап жата бердим. Бир кезде 60'тан артыгыраак автоматчы лыжачылардын келе жатканын көрдүм. Алар мени байкадыбы, жокпу айта албаймын. Бирок алардын максаты танканы ээлеп алып, бизге каршы ок жаадырмакчы эле. Эмне кылышым керек деген суроо катар-катар болуп көз алдыма келе калды. Окоптогуларды кыйкырсам болбойт. Анткени өзүмдү душманга көрсөткөн болом. Даяр турган автоматчиктер жооп берүүгө мүмкүн. Мен унчукканым жок. Фашисттер автоматтарын даярданып, жылаандай сойлоп жакындап келатты. Мен демимди ичиме жыйнап, алардын жакындап келишин күттүм. Мына бул учурда алар мени сезишти. Бирок уктап жатат деп ойлошуп, ок чыгарбай гана кармап алышкан болушса керек. Бирин деп курчап алууга даярданышты. Андай убакыттарда секундту да бошко жиберүүгө болбойт. Мен советтик автомат менен топтошкон иттерге карай окту мөндүрдөй жаадырдым. 5-6 ыргып кеткени көңүлүмдү эргиткендей болду. Автоматты алардагы жаадырышты жана тездик менен чабуул коюшту.
Менин автоматым бардык күчү менен сүйлөп жатты. Менин ураалаган үнүм автоматтын күчүн өлчөмсүз даражага көтөргөндөй болду. Фашисттер чегинде, чынын айтканда, каргага тийген ителгидей кубандым. Душмандар көрүнүүгө чыга качып баштаганда, биздин окоптогулар чабуул коюшту. Биздики мурдараак чабуул коюуга жердин шарты туура келген эмес. Мен чабуулга аралашып, оттун үстүнө от тогоштум. Ашырбай Коюнгөзов ушул жерге келгенде жаркырап күлүп жиберди дагы. Ушунусу кызык деп ордунан тура калды. Мен мына минтип атып жатсам, кимдир бирөө менин сол колумду булкуп алды. Ага карабастан алдымда сереңдеп качып бара жаткан бирөөнү оң косунан түшүрдүм дагы. Булкуп жаткан адамга бурулдум. Ал киши менин жанымда селдейген бойдон туруп калыптыр. Анын эки чокусунда колдорунун баштары желтийген куурайдай дирилдейт да. Рус гуд, рус гуд дейт. Коркконубу же кубанганыбы анысы мага белгисиз. Бирок анын жүзү жылмайып эмнегедир күлгөнсүп турат. Мен күүлөнгөн бойдон автомат менен уруп баратканда гуд, гуд деп отура калды. Мен аны өлтүрбөстөн штабка жеткирдим. Бизден чыгым бирөө, эки киши жаңы жарадар болду. Жылаандай жылып келген желдеттердин он чактысы гана араң кутулду. Бир кезде кырылган немецтерди танкасы менен барып биздин кишилер санап келишти. Бул урушта менин өлтүргөнүм туура 20 фашист болгон. Командир мага рахмат айтып болгондон кийин мен кырган 20 жыландын эсебин менин счетума жазып койду. Мен жеке беттешип өлтүргөнүм ушул. Бир деп экилеп өлтүргөндөр толуп жатат. Чынын айтканда согуштун кыйынчылыгы менин жетимдигимдин азабынан оор эмес. Үйрөнгөн жоо ат шаарга жеңил деген кыргыздын макалы бар тура. Абалкы кездерде коркууга туура келди. Согуштун сырын үйрөнгөндөн кийин коркуу эске да келбейт. Немецтин азыркы солдаттары согуштун биринчи кезиндегидей эмес. Эмислерге кийинки эле жакында болгон бир окуяны айтып берейин. Ал кечээ эле жакында болду, деди жолдош Ашырбай. Кандай окуя? Мына мен азыр айтам. Биздин сүйүктүү командир Капров жана комиссар Мухамедияров жолдоштор бизди чакырып алышты да. Кана Ала Тоонун бүркүттөрү. Бизге Кыргызстандан сыйлык жеткирип делегаттар келе жатат. Биз аларга даярдык белек даярдашыбыз керек. Кимде кандай сунуш бар? Биздин оюбузча тил тирүү фашист кармап келиш керек дешти. Белек алып келе жаткан кыргыздын делегаттарына тил белегин даярдоого биз даярбыз дедик. Ушинтип чак түштү. Фашисттер ээлеген токойго карай 17 жигит жөнөдүк. Коёндон жапыз, мышыктан чебер болуп душмандардын күзөтчүсүнө жеттик. Фашисттин кароолчусу эчтемеден кабарсыз күнгө далысын салып уктап жаткандай сезилди. Эң мурун кароолчуну уктата койсок белем, дедим командирге. Болбойт, деди. Анын ар жагы менен өтүп ашканасына барыш керек. Менин оюмча тетигил ашкана. Алар азыр тамактанып жатышат. Байкачы. Ал дүрбүсүн мойнунан чыгарды дагы узунунан жаткан бойдон мага узатты. Раз, ким барат? Мен барам, дедим. Мен дагы. Мени да кошуңуз. Үчөөбүз эбегейсиз чеберчилик менен жана чагылгандай тездик менен жетип бардык. Изибизден тырс этип куурайда сынган жок. Командирдин айткан абдан туура. Иттер шимшип жаткансыды. Биздин чечим даяр болду. Чегиртке санданып кыжылдап отурган офицерлердин ажалдары келип демитип отургандай байкалды. Мен ыргыткан граната дирилдеп учуп баратканда эки жолдошумдун гранатасы дагы менин гранатамды кубалап бара жаткандай тоюлду. Көз ачып жумганча офицерлердин тытылган денелери туш-тушка чачырады. Блиндаждын оозунда отурган солдаттар чоочушкан бойдон тура калышты. Калган гранаталарды аларды карай узаттык дагы жагалмайдай сызып дайыныбызды билдирбей жок болдук. Бул окуя эң эле тез аткарылды. Фашисттердин куралдарынын бардыгы аракетке келди. Бирок кимди ким көрүп кайдан атып жатканын алардын өздөрү дагы биле алган жок. Биз тил кармабаганыбызга аябай өкүндүк. Желмогуздардан эң аз болгондо 30 чактысын жойдук. Бирок убадабызга жетпедик. Буйрукту аткарбадык. Ошондуктан аркабыздагы аттуу чалгынчыларга
kabarda toluqtap berdik dağı, özümüzgü özümüz tarınıp, suunun boyunda jatıp kaldık. Til qarmabay baruu biz üçün ayabay namıssızdık bolçu. Tilsiz штабка баруну артык баш эсептедик. Биздин ишибизге командирлер жогору баа берип, рахмат жарыялашты дагы бизди келип тамактанууга буйрук беришти. Биз тил кармабай штабка барбайбыз. Тамак ичсек ушул жерден гана ичебиз. Биз тил үчүн каарды душмандарга кайта барабыз деп бир кишидей жооп кайтардык. Ошентип намысты көктүк менен командирди көндүрдүк дагы тамактанып алып чалгынга кайтадан жөнөдүк. Эр жигитке Uyat ölümden katuu degen kariyalardın makalı bekere emes de, aşırbay çını menen ayabay uyaldı. Oşol uçurda anın gönülünde bir gana çoğ namıs boldı. Menin tuğgan jerimden bilek alıp delegattar gelse, men alarga bilek beru kolumdan gelbeybi. Bul kıyal dalayga çeyin başınan çıkkan jok. Oşonday bolsa dağı aşırbay kaadasınça gönüldü barattı. Koopsuz jerge kele kalganda özü çıkargan ırlar nırdaydı. Al ırında elin, jerin, tatnakay üç balasın jana ayalın eskeret. Sayım alangan alatuo, jerim esen bolsa ken, baatır bağı böstürgön, elim esen bolsa ken. Askerden atam gelet dep, bul bul dar erken gülöbü, tüşündü görüp jubayın, sakayım esen jürebü. Avtomatta kuçaktap, aylanıp karayım silerge, asılgan düşman bolbosu, Arbaqtar kelbet bul jerge. Janımda jürgön granat, jarımdı korgoy telminen. Düşmandı jeñsem baldarım, jırgaşıp ösöt men menen. Dege ırga okşoybu dedi, aşırbay gülgön boydan. Albette bul ırgan emes, jürektin jalını, tilektin tolkunu, kasiyetti kayrattın uçkunu. Anan bir deme karmap keldin erbi dedi bürü. Kurgol gelmek belek dep aşırbay ortadan tura kaldı dağı. Ertesi faşistlerdin çalgınçıları menen bittişip atışa gittik. Alar menen jeñişpey kaytuuga tuura geldi. Men çıdabadım. Göz boğuçuday görünbögön boydon alardın sol jakkı koltuğuna jettim dağı. Atalbasam mağa şert, kıyratbasan sağa şert dep avtomatım menen anttaştım dağı anı tilge kirgizdim. Ölümgö kim çıdasın? Ырайымсыз каракчылар албарстыдай салбырап кача башташты. Шыйрака чапкан эмедей ар кайсы жерден сороктоп тоголоно беришти. Бир кезде токой жуткан эмедей болуп фашисттердин тирүү калгандары жым-жырт болушту. Мен илгери кетип баратып, куду бирөө чакырган эмедей сол жагыма карадым дагы мени мейлеп турган фашистти көрө калдым. Мен жата калганча автомат менен жиберип калды дагы Сирейип тиктей кетти. Ал мени сойдум десе керек. Мен ага каршы өз кезегимди жибергенде анын автоматы киндигине шалактай түштү. Бирок кылчактап кача баштады. Мен аны экинчи атпастан түлкү алган бүркүттөй атылып барып баса калдым. Тил даяр жутунган желдеттер бытырап аягы менен жоголушту. Өз кандарына боёлгон райымсыздардын куралдарын алып Uzun tildi eşikte aydap ştapka geldik. Emi tarınbaysıngı dedi komandir. Jok tarınbaymın. Emi kırgız delegattarı gelse alarga kaalaganı berugü bolot. Kaalasa tapanca, kaalasa avtomat, kaalasa minamet. Eger til gerek bolsa, mına bul jelmoğuzun özün berebiz. Komandir Kaprov menen komissar Muhammediyarov jıldıştır meni kısa-kısa kuçakta öbüştü de. Emi demalgın. Алатоонун барчыны дешти. Мен демалып октоого кеттим. Ошентип сиздин счетте канча жилдеттин саны бар? Деди тыңшап отургандардын бири. Ашырбай жаркырап ачыкыраак күлдү да. Азырынча мактанарлык эмес, штаб мага мындай деп угузду. Мурункуларын кошпогондо сиздин счетте 153 фашисттин эсеби бар. Бөлүп айтканда мунун ичинен 15 фашистти тирүү кармадыңыз. 138 фашисти автомат менен түбөлүккө талкаладыңыз деди. Колго түшүргөн олжолорумдун эсептери эсимден чыгып кетиптир деди. Жолдош Ашырбай. Кечээки араба кеч, бүгүн автоматчы, баатыр чалгынчы, эрдик эзилтеден эле кыргыз элинин канында болсо керек. Мунун бабасы Манас эмеспи? Рахмат жолдош Ашырбай деп тыңшап отурган Манасчы баатырдын колун кысты.
Aşırbay askerdik saltı menen ordunan ırgıp tırdı dağı açık külgün boydan. Uluu Sovet hükümet üçün işteymin, jeñişke dayım, dayarmın dedi. 1942 yıl. Sizler aytuluu akın çeber jazuuçu Alı Tukumbayevtin Aşırbay очеркин уктубуздар. Окуган Бориса Сурахманова.